Assalamu алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр. Аркабызда эмне мынча кишилер көп десеңиздер, бүгүн Асель Жураева эжекебиз өзүнүн Теңирберди кино тасмасын ушунча элге тартуулап жатат. Ал Ото кинотеатрына келдик. Эми азыр көрөлү дегеле трейлеринен байкасак ушундуктуу бир сонун кино болуп атыптыр. Эми көрүп баа берип кетели, жүрүңүздөр. Көбірек ес алып, азырақ қимылдашыңыз керек. Рахмат балам. Мен сізге дәрі іштеп кетейін. Ал кезде мындай көйлекті чандаған аялдар кичи. Эми муну сен ал. Эч кимге элге өзүң ки. Ай бурум дейин. Бурум ай. Бурум дейин. Тут жерде боюнуң кетти. Дагы кыйнап жатасың. Жок, алдабай кушмай. Теги сыртта мен чыксам, үйдүн алдында бир нерсе жатат. Жата кой. Азыр мен сага дагы да кой отурчу. Жүрү бас. Чыгышка. Анаркана? Үйді? Айткан жоксуң? Жоқ. Анан сен эмсесиң? О? Жоқтыр. Азыр тұрып сөйлейін. Азыр. Мына. Ой, баласы баласы. Белгиін артықтың алып қойма. Assalamu алейкум, Ламбай, кандайсыз? Алейкум ассалам, Кудайга шүгүр, жакшы. Тасманы көрдүңүз, кандай сезимдерди калтырды, кандай ойлорго келдиңиз? Тасма негизи сценарий аябагандай ийрилип, бышып, жакшы эметилип анан тартылган экен. Бул жерден кыргыздын каада салты, үрп адаты ошо чагылдырылып, мындайча айтканда жан дүйнөнүн киносу болуптур, аябагандай. Орусча айтканда добрый фильм болуптур да. Тасмада эч кандай кемчилик деле тапкан жокмун. Мага абдан жакты. Аябай комедияга дагы куйкумдуу сөздөр бар экен. Биз сиздин жаныңызда отуруп калдык, аябай күлүп отурдуңуз да, ошо. Аябагандай жакшы сезимдерди тартуулады. Бул эми автордук тасма болуп атпайбы? Орусча творчество жагынан творческий фильм. Художниктерде дагы бөлүнөт, коммерческий, творческий деп аңсарымдай. Бул да автордук фильм. Аябагандай жакшы фильм болду. Негизи ушул жаатында автордук фильмдер көп байкашпайт да, көп киши эметпейт. Негизи маңыздуу бир нерсени тарилим, тарбия, улуттук баалуулуктар сакталган ушундай нерселер негизи эле мага жагат да, өзүмө жагат. Тасма жүрөккө кирди, абдан жакшы тема экен. Чынында чал өлүп баратып, анан тирилгени абдан жакты. Чынында бала деген ушунча көп мотивация берет, ушунчалык чын эле берекеси да бар, күч кубат да берет. Анан негизи Асель Жураевага, режиссерго чоң рахматымды айткым келет. Анткени ушунчалык эмоционалдуу, ушунчалык мындай теплый, добрый фильм болуптур да, абдан жакты. Бар көрүүчүлөр көрсүн, обязательно барышсын. Ошо рахмат Асель Жураевага. Азыр эле Асель Жураеванын Теңирберди деген тасмасын көрдүк, ээргүү алдык. 90 мүнөт аралыгында кыргыздын каада салтын, наркын, азыркы адамдардын чыныгы жүзүн, мындайча айтканда, мезгилдин күрөө тамырын кармаган жаштарга, улан кыздарга тарбиялык мааниси бар, адамга жакшы, жаркын маанай тартуулаган, үмүттүн шооласы үзүлбөйт деген идеяны чагылдырган
мыкты ак жолтой тасма болуптур. Мага жакты. Саламатсызбы? Саламатчылык. Премьераңыз кут болсун. Тасма жөнүндө маалымат берип кетсеңиз, качан тартылды эле? Байкашымча көп эле жыл мурда тартылыптыр, Ооба, рахмат. Премьерабыз азыр жакшы өттү. Өзүм да 4 жыл, 5 жыл өтүп кетти. Биз тартып алып кетип калганбыз анан. Ооба, көрсө ошо жана режиссер айтпады, Асель Жураева. Короткометражка деп башында башталган, анан кийин окуяны мындай кандайдыр багытта алыш керек, чыгарыш керек дегенден узартылып кетти депчи. Анан алда акча каражатынан окуган үчүн жыл узарып кетти депчи. Бирок ошого жараша жакшы болуптур. Асель Жураева дагы Темир Бирназаровдун алдыңкы окуучулардын бири болчу да, анан ошого жараша иши дагы мыкты болуптур. Устатына мугалими да жараша ишин чыгарыптыр да. Кино жакшы, сонун болуптур. Вообще эле өлүм алдында жаткан ата баланы келгенине сүйүнүп, вообще оорусу даже унутулуп калып атпайбы? Ошондой умный сөз сүйлөбөйт койчу. Премьераңыз кут болсун, сонун тасма болуптур. Деги эле ушул тасманын сценарийи жана кайсыл жерден келди, ошол жөнүндө кыска маалымат. Сценарийди ошол айтып атпаймынбы, ошол убакта дагы мен чоң атам чоң энем бизге айылдан конокко келген болчу шаарда. Ошондон улам образдар жаралган да. Ашка кемпир башкы роль болсо, анын тегерегинде бир окуя түзсөк деп, анан агайым менен биргеликте ошол окуяны тандап алдык. Анткени мындай кейстер көп эле экен, баягы баланы таштап кеткен, ушундай учурлар көп эле болгон экен. Ошону изилдеп көрүп, анан ошондон улам бир структурасын түзүп алып иштеп баштадык да. Асель өзү Темир Бирназаровдун окуучусу да. Биринчи тасмага Кош келиңиз президент мырза да тартылгандан кийин эле ошол фильмдин директору болчу да. Анан ошондон улам таанышып, анан эми буйрук деп айта алам да. Эмне дегенде бир жагынан мен да азыр жаңгыз жашоодомун да, анан мага жакыныраак болду да ойногончу. Ойноп атып деле ыйлаган учурлар болду. Тагдыр шайкеш деген сыяктуу да. Ачыгын айтканда жан дили менен ойнодум да. Жаккан жери ошо карыган адамдардын балалуу болуп калганда, ошондо жоопкерчилик алгандыгына биз ал карылар эмес, жаштар көп энесе ала албайбыз да. Бияктан карылар алганда аябай баа бердим. Ошонусу менен кызык болду да. Угушубуз боюнча бул короткометражка болчу экен, э? Андан Короткий метр кылып тарталы деген болчубуз. Бирок сценарийди улам жазып отуруп, неме сюжетный линиясы өрчү жибергендиктен толук метражга ылайыктуу болуп калды да. негизи ушул тасманы жаратаардан мурда эми көрүүчү киргенден кийин өзүнө эмне алып кетсин деген ойду жараттыңар. Эми мен эми айта албайм, бир ушундай таңуулап айта албайм да. Эң башкысы мен чын жүрөгүмдөн тарттым. Ошол тасманы көргөндөн кийин жашоо болгон, кандай десем, жашагысы келсин. Кинону жашагысы келсин. Ушундай бир да, андан гумандуулукка чакырган тасма болсун деген максатта тартканбыз да. Бул негизи кандай жетишкендиктерге жетти? Билишибиз боюнча бул фестивальный тасма. Жок, эми атайын фестивальный тасма деп билгөнү дагы болбойт негизи. Анан бирок ошол көптөгөн фестивалдарга катышып, азыр 6дан ашык байге алды. Анан дагы жакында ошол 47-чи жолу өтө турган Германиядагы фестивалга кечээ эле кабар келди. Конкурска өттү деп буюрса Германияга барып көрсөтүп келебиз. Ошол бир 20дан ашык фестивалга катышып, жакшы баага татыды десек болот да.